Иінені құрғақ тамырға сайып алдым да. Апам да, енем де айтты, бұл келін болмайды. Сіңділері келіп бір күні документтерді ұрдап кетішіздер, документтерін. Мен бір нәрсе көтеріп келсем, бұл қайдан алып келдім? Кімдікі? Мен кеткенден шығарып алыштыр, балдырын төреп жанын баласын бақтырып. Жақсы білім алсаң. Жаңы Honor хиттерінің бірін сатып алсаң, 1,5 мың сом кэшбэк беріледі. Бөліп төлөг алудағы жеткілікті. Остор дүкендерінен же О-маркеттен ал. Тоқтабек байке. Бүгін сіз жөнінде келем білгім келді. Ушын бұтыңыздан жаман окуя болду, ошол жөнүндө айтып бериңиз. Ушуга чейинки башыңыздан өткөн окуялар жөнүндө балким ушундай бая буттан айрылуу эң эле жаман да. Ошондой башынан өткөн адамдарга сиздин окуяңыз балким сабак болот деген ойдо болуп атам да. Мен айтам, ар бир адамдын мүчөсүнөн ажырап калган неге колумду кесип алсам деген эме болгон. Мен уста кишимин устачылык кылып жүрүп көп кесилип, сынган жерим көп. Анан бул бут кескенде аябай эле кыйналдым. Мындай айтканда кирейин жерди тең жер катуу. Үлөйүн тең жан тартуу дегендей болуп, өзүм токтоттум. Бул өтө бутун кестирген бул атагы өтө эле кыйын экен. Кыйналдым. Кайсы жылы болуп атат? Эмне себептен болуп атат? Бул курулуш бир үйдө курулуп, бир адам сурангандан өзүм курулушчумун, жалгыз көп иштеп калдым ошол убакта. Кандайдыр бир өзүмдүн жашоомдо бир кыйынчылык эмеге келип калып, үйлөө аркылуу мындай эмеден сыртта калып, бир жакшы адам телефон чалып калды, мен баламдын үйүн бүтүрүп бердим. Макул деп барып, ал үй аябай чоң экен, бүтүрүп, анан кетейин деп атсам, айткан жумушун бүтүрүп коюп кетейин деп атсам, эми нече кылгандан кийин толук бүтүп берсе башка жумуш менен. Ошол убакта өзүмдүн мурунку ооруларым боюнча бұртүлөдөн укол сайынчумун. Диклофенак деген бир врач досум айткан, Чолпонтада. Ушундай көрүнгөн жылдарды өтө эле. Ошону анда-санда ооруп, калды сайып койсоң жакшы. Айткандай көп жыл болду, жардам кылат мага. Азыр да саям өзүм. Анан ошол туура эмес сайып алдым, ошол уколду шашып кетип. Мелчем кыйналып турганда. Кетейин деп аткам, тиги кайра тиги кудагый болуп калат. Ошол чалып калды. Эми кудай эме кылып коюңуз, аягып кеттим да, макул кылса кылып берейин. Жаш семья экен. Аябай жардам беришти мага алар дагы. Ошондо сиздин бутуңуз туура эмес ийнени сайып алган. Ийнени кургак тамырга сайып алдым да. Анан бутум мындай түзөлүп калды. Муздап эле, анан ысып эле, анан басып эмес билгизгим келген жок. Карасам иштечилейм, мен иште ошо менен тачка эме кармап деметип жатып эле бүтүрдүм ал жумушун дагы. Ал жумушун бүтүргөндөн кийин анан башка жумушка баргандан уялам. Барсам балдар деле байке келиңиз деп чакырышат. Мен көп балдар менен иштешип, көп балдар иштеткем. Жардам кылгам, жаш балдарды окуткам, үйрөткөм устачылыкка. Көп фирмаларда, түрктөр фирмаларда иштеп, Корей, Кытайлар менен иштешип, жумушчу жүргөндөрдү Казакстанга алып барып иштетип келип жүрдүм. Бул жактан ал жакта документ, паспорту жок, кыйналган көптөр бул жерде жүрүштү, Токтогулда. Алып кетем, алып барып иштеп, ошол жактан кайра суу менен кечирип өткөзгөн күндөр болду тезактарда. Кыздарды да алып барам. Демек сиз эме дасыккан прораб экенсиз да? Мен окуу жайы бүткөн эмес, өзүбүздүн эмебиз ошондой. Мен окуган жерим мына бул жерде 1-училищада 78 жыл келип 1-училищада окугам. Анан андан эме окуп, ал жерде жакшы режиссер Бирназаров эмес Темир, көз парталаш болуп окугам. Ошондо группалаш экенсиз. Ой, көз чогуу окугам. Кичкентай деп койсам, кодогон неке бала болчу. Жакшы эме болду, режиссер болду бей. Анын киносу аябай жагат, жанагы автобуста
эме бүт кыргыздын эмесин жашоосун киргизип койгон да. Жана белгисин ашып. Мен ошого аябырадым. Ошондо кайсы тармакта группалаш болуп окудуңар? Электромонтажник деген неме окудум. Анан ошол балки ал ошентип жерде бутуңузду туура эмес сайып алдыңыз. Анан туура эмес сайып алгандан кийин эле анан күндөн күнгө баягы жер эмете баштады. Анан үйгө жанагындай эме болуп жүргөм. Аны айтпай коеюнчу. Балдардын менен андай эме алып калбасын аларга. Өзүңүздүн канча балаңыз бар? Мен өзүм 4 балам бар. Анан алардын эми кандай десем мен баягы үйдү багамды эле адам ошондой болуп калды ошол убактарда. Балдарга көңүл бурбай калды. Менден деле кетти да. Балага канча көңүл бурсаң азыр сезип атам мен билет. Ошончолук ошол адамга жакын болуп эмес. Мен акча табам, тапканды эле биле бердим. Мен болуп атат деп жүрсөм эми өздөрү түшүнбөйбү. Бай аял жакшы, эр жакшы дегендей элечи. Аял туураласа баары сонун болмок. Ошондо аял эгер балдарга атаңар силерди бизди багалы деп жүрөт деп анда эмес да башкача тескери ошондой тарбия бергенде балдар өздөрүн уксаң мындай жанагы бир мындай адамга жүрөккө тие турган сөз чыкпайт булардын оозунан. Мен ошону эме таң кыла берем да. Кайненем ошондой болчу. Мен барып эле кайнатам жакшы киши эле. Азыр эрте өлүп калды. Пенсияга чыгып өлдү. Ошондо биринчи турмушуңуз менен биринчи жашоом болду эле, ажырашып кеткениңиз. Көп жыл тетиги 90-жылдар. Балдарыңыз менен катташып турасызбы? Балдарым өзүмдө калып өзүм аны кетте бере турмуш болбой атканын көрүп туруп, апам да, энем да айтты, бул келин болбой атат. Бул когулаш деп аларды уруш койчумун. Мен тияктан келем, бир күн Казакстандан келем деп, тияктан келем деп, тияктан жүрөм да. Акча таап келип берем. Акча кайда мал тиякта. Бул якта өзү жанагы жүргөн экен ал. Аны мен уялбай эле айтам. Бербегенди дагы алып барып кылам. Кайнатама чейин 60 000 эле монут эле аябай колунан келишинче жакшы болсок деп ойлочумун. Бирок жардамчы болгон жок алар тараптан. Анан канча жыл жашап? 20 жылга жакын жашадым. Аябай көп узак эле убакыт жашадыңыз. Анан кетти берип, таап ордуна коесуң, кетти. Качып кетип калды, ошондон келген жок. Сиңдилери келип бир күнү документтерди уурдап кетишиптир, өзүнүн документтерин. Балдарымды өзүм чолпонто алып барып, якта иштеп жүрүп, мен ошо командировка айдап иштеп, Бишкек стрессчисин. Командировка айдап ошол жактан өзүнчө команда түзүп, вахта кылбай. Дедер макул деп өзүм местный балдарды жакшы билем да. Өзүм ошол жакта чоңойгом кичинекейинде. Ошол жакта тайжелерибиз, жиделерибиз кийин балдар тааныйм. Шулар аркылуу эме чогулттум, команда бригада чогултуп. Кудайбергенов деген bir dağçası var ki şöyle kurasına dedi. 3. treşiştesin bu. 15. Kugemede, Sumu'da. Aşağıda kalıp kaldı. Şu oyun Çolpan'da da kaldık. Baldarım, kiçineke kızım bağış kıyım oldu. Kız balan bağış kıyım. İki balanı uruşup duruyor. Davay, apam kanday terlesin dediler. Kirpiç koğula bol dedi doktor. Okuğa varken bağışpaydı, okupaydı. Anan kirpi o şöyle yer kaldırıp, kirpiç koydurup, önlerine but giyim алганга акча таптырып үйрөттүм ошентип аларды. Өзүм жумушка кетем, мен таң атпай турам. Барам, балдарды ойготуп, бебесний балдар үйлөргө, поварларды ойготуп, давай тамак чабып, ошентип аларды эме кылып. Жүрөм бүттү, ал жайыш таразгандан эле баары жоголо баштабады. Стрессим да жоголду, биз калдык талаада жакта. Ошондо сиз канча жыл прораб болуп, канча жыл өмүрүңүздү арнадыңыз ушундай жумуштарга? Ушул кесип. Мен тетиги эң биринчи мен кичинекейимден эле усташтык кылам да. Пионер кезимде деле эме жасай берчүмүн жана. Балдарга скоростник жасагыла деп айтат го. Ошолорду жасап берем, үйүнөн. Байкем урушта да болбойм, тактайларын кесип ошентип өзүм эме табардым. Атам аябай кыйын. Атамдын жасагандары азыркыга чейин мебелдери турган үйлөр бар. Ата-энеңиз да ушундай колунан келген адамдар болчу. Апам 25 жыл токарь болуп иштеген. Ал убакта деген аялдарды трактор
bu Kazakistan'da bir traktör çıkan Kazakistan'da ayal çıkarganda. Ошол тракторду айдаганга аялдарды окуткан трактор. Ошолорду окуп жүрүп, апам анан колум мондай бир нерсе болуп, ушул убакта ооруго мындай ичкерип эле бул эметип кеткен. Ошондон эметен иштелип алган токардыкка ученик болуп кирген, ошол жерден токар болуп калган трактор айдаган. Анан ал убакта трактор аялдар бизде депутат болуп көп жакшы кыйын болупту. Анан ошолордун айланасында тегерелде жүрүп тарбия алдык. Эмгекчил адамдарды. Азыр адамдарды карасаң эмгек ойлобойт. Бизде эле жуулуп алсак, алдап алсак. Жеңил нерсе. Биз карап туруп таң каласың. Көчөдө жүрөт, берчи деп сурашат. Акча сурашат да, колу буту бар. Бүт, момундай тоңкорчу балдар. Анан көрүп айтамайт, орустун кемпирин караш дейм. Мен баклашка, саклашка толуп атканда, яны ошол өрөйүндөн орустун кемпиринде калай эмечи, ошол аты кыргыз балдарды карашы жок койгон. Ооба да, аябай эле көп го. Ошого эметем да жүрөгүм ооруйт эле. Мына канча балдарды иштеттим, ол жерде деле студент балдарды буякта жүргөн токтоодо турчу ошол убакта жаш балдар. Аларды алып барып да ишке жумушка эле иштегиле деп үйрөтүп. Жанагы курулушка баргандан коркушат. Мындай күрүштөн эле бат-баттан акча таап эле. Ошол көнүп алышкан. Азыр карасаң ошонун баары эле соодага кирип кетти, бири-бирин алдап, бири-бирине эме жок. Ошо атасын деле, энесин деле сатып жатат. Чындык айтмастык, маңкурт дегеничи. Азыр биздин балдарга келди ошол. Билинбей эле карап турсаңар, жакшылап маани берсе, ошол эле болуп калды. Башка бир идеяга кирип кетсе эле ошол атты сатат, энесин сатат. Мен ошолорду көрүп алып эле, жүрөгүм ооруп эле, үйдө жатсам. Байке анан сизчи бутуңузду канчанчы жылы алдыр кесип салышты дейсиз? 21-жылы, 22-жыл болуп калат да. 22-жыл, 3 жыл болуптур Ошондо бутуңузду кесип салгандан кийинки өзүңүздүн акыбалыңызды айтсаңыз? Менин акыбал өтө эле кыйын болуп экен. Чынында бул ушинтип калам деп мен тетиге сайыштырабадыбы. Сайыштырганда үйдө айылда болчубуз. Айылдан келем эме иштейбиз. Пилорамада иштейм кечке. Пилорамадан келип үйдө станогум бар болчу, циркуляркам. Ошону менен дагы частный жасайм, бир нерсе кылам, кечинде. Анан жеңем каза болгон ошол убакта мен агамдын аялы. Ошону 40 жыл өтүп калган, ошондон барып кичине келип кеч келип калдым, бирөө табуретка жүрүп берди мындай. Анан ошону жасабайын деп убада кылып койдум эле. Мен убадан аябай жасадым, эмет өтө берем да унутпайм да, ошону жасап коюш керек. Азыр айтсам азыр кылмайын. Байкем ошондой киши. Мени тарбиялаган байкем ошондой болчу. Кичине бирөөнү карыз болуп келсе көчөдө. Энеми дагы кыйначы, көп жашка чыкканча аял албай жүрүп анын алдыда. Энем мен карыз болуп келдим, давай деп. Энемди кыйнап бериш керек. Мен бир нерсе көтөрүп келсем, кайдан алып келдим? Кимдики? Немесин айтышым ушинтип тарбияланган. Ошо колумду кесип алып, колумду. Ошо циркуляркадан шашып кетип. Кечинде. Анан барсам, тиге албайбыз, бизде жок, бизде хирургия жок. Неме деп койду, больницада. Анан Бөкөнбаев, биздин райондун центри, Бөкөнбаев. 30 километр бизден ары. Ошого бир скорый бар, ошо мени алып барышты, алып барганда бирөө кайчы менен кесип турат да. Кесип эле тип койду, анан тиккенден кийин кайра эртеси перевязкага барсам, кай жерден тиктирсең ошол жака бар дейт врач. Жаңы келген врач болчу. Фамилиясын унутуп калдым. Врач дейт. Анан ошол айтты, каяка барсаң ошол жака эметишиң керек. Болбойт да. Күздүн күнү суук түшүп калган болчу. Барып сам тиги кыз жана эме ооруп да эме сыйырганда. Байке кичине бир 100 грамм арак ичип албайсызбы деп эметти. Чындап ооруга сезбей каласыз депти. Анан айткандай деп, ал убакта көчөдөн эле мынтип сумкага салып катып сатып жүргөн, арак сатып жүргөн. Анан бир инем эме алып жүрөсүң десем, сумка толтура эмеси бар экен. Келем, жүргөн кыччы, бул колум эме өтөт. Колтугума чейин эметип кетти. 5 чөчүк эме болуп ооруп. Анан энем мындай
teriden emeğe tigip bergen. Аны кийип алып, ертең үйгө келсем аябак кыйналып кеттим. Ошо колуңуз Колумда могу менен эме көчүп болуп кетти. Анан докторго барсам эметпейт. Энем бакчы, о жаман болуп атат го деген. Илгери бир апайым айдап антип жүргөндө иштеген да энем. Ошондон бул билбейм, кичинекей бир нерсе берди мага. Мен кийин ойлоп жүрөм ошо. Мындай кашыкка эгип берди. 2 күн уктаптырмын. Баягы оорудан сезип эмес. Lan enемden emeteceğim. Ay emine olasın adam emine. Emi doktorga var. Dedim doktorga var. Varsa bana jat kız işte de kolu verip adam etti. O sonunda bir sezgem kesilgende. Üzerinde de жүрегім ауырған. Ne dedi? Bayağı ayılda жүрген машинелер тигинде жоқ, жолда bir машина автобус өтпейт. Дөкөнбайга барып. Ошо колуңуз кесилген. Кесип отурам дейм, отурам да. Кыргызстан ушинтип калабыз да. Ошондо бир ыйлагам жүрөгүм оорупчу. Кайсы бир машина бир жарым саат отурдум окшойт. Ошо бар перевязка кылып чыкканга автобус чыкпайт да. Кыргызстан ушинтип калабыз деп. Ушундай сезген да. Ай деп анан бул бут кесилген да андан деп өзүмдүн менен тагдырымды элестете бердим да мындай. Мен алам, көрүнгөн бо. Кой, керек болсо мектептен адам. Эдеслик кылып келмиш. Муун өлүп кетти. Карасам кемпирим жатат ооруп ковид менен. Тура албайт. Күрөң бир нерсе кусуп эле. Анан кайдан эметесиң? Кой, көчөгө чыгам. Чалсаң чокулукка чалыңыз, бияка чалыңыз деп жооп берип коет скорыйга чалсаң. Келбейт. Бутуңуз кесилген. Мен бутум кесилген, остановкага тең бир төрт аяка барам. Жаңы эле кесилип чыкканмын. Даже вот аяка жакшы көнелек. Мындан жыгылып, бул айрылып кетип, эме шофу. Врач эки шофтакылы салбай эле чаптап коюшуп андан яңды эле көңүл бурганыңыз. Врачтарды азыр барып бетине түкүргүм келет. Көп врачтарга. Бүт таанып эле калдым алар. Мен бутум кесилген деп. Эмне алам мен азыр? Каяка эмне аласың азыр? Анан байке ошон бутуңуз кесилди, анан мурдагыдай болуп иштей албай калдыңыз. İşte kayda istedim. But kesildi. Anan kempirim bir ay yattı o infeksiyonluydu. O şakta bir ay yattı. Zarlar çıktı. Anan çıkkandan keyin ben şoğum ettürlü özümüze eme olup kaldım. Kıyım oldu. O şoğu vardı. Bıçağı. Kempirimiz için. Ama elestet bu. Ayak avtobu sürmetken Mastos giyinin baram Respublika Hükümeti'nin. Aceden bir varsan taksistlerden emetip kayramındayından alıp geledi. Anam var öyle söttügeren türlenen var. Kança kempiriniz kança oşan jattı? Bir ay jattı da, bir ay da uşul vakta emesi bir ay olsun. Bir ay jattı çıkıyor. Yani o jakşı olup çıktı. Bırak boğurum deyip emet kalıp işte boğurun alın deyip. Hazır oşo kempiriniz menen kança жылдан? Emal 12 yılda öz esepte etti. Benim teң ökөz teң biz. Azağı kıynalıp alındı. Yaşosu mağa emeden enesi var kalkan kaynenem. 90 oldu. Ana bir gelini var öyle ökөy balanın. Aldağı nasıl çıkıp söylөгөндөн 3 aydan balanı taşlap kaçıp ketip kalgan. Oşo balanı bak aldı. Zaten ne vereyim bardım dottayım ben. 4 kesip kaldı. Өзүңүздүн балдарыңыз мындай кырсык болуп бутуңуздан айрылгандан кийин мындай келип бир келишкен балдар келген катышып турасыңарбы? Төртөө менен теңби? Дүгө мамасы менен айылда бир турат, ул балам. Айылдагы үйүм бар да. Мен аякка барганда жамал көп чөп беребиз дейм ама шаардан. Анан тиги бул балам болсо өзүнүн жумушу бар. Мага окшоп мен үйрөтүп тургам, айтып берем бир курулушка стройка үйрөтүп тургам. Анан алда бул балдар топтоп алып жүрөт. Мен мишайт этким келбейт. Өзү окат. Жардам болсо колуман берем. Жашыбай айтсам азыр деле сурайт мени берем. Ашса. Көбүнчө тиги кемпирим багам. Багыш керек ага. Adam gelişip kalsa ye. Kızlarımız. Kızlar turmuşka çıkıp geçti.
көргөндө тааныбайм, билбейм. Эч кимисине каяка Сиз чыкты. болбосо Мамасы сатты, мамасы берди. Иә. Кыздарыңызды, балдарыңызды өзүм бактым Өзүм деп бактым. канча жыл бактыңыз? Ажырашып Ошол чолпонто да бир вагондо жашап жүрүп бактым, кызымды кой, бага албай коюп кичинекей да. Анан бияка кайненемен барып болчу, алар Санташтан көчүп келишип бияка. Яловскийден таанышып алып, алып бардым, апа. Мына кызыңызды эметкен жок. Мен коркпойм да, мен айтпайм, өзүлөрүнөн кеткен үчүн коркпойм. Мен кызыма жардам берле деп алып барып бир мектепке платный экен, мен Казакстанга кетип аткам. Мен келип актасын төлөп турам. Эме экен мындай бир мектеп, дагы билим жакшы берген мектеп экен да, жаш келин экен, директор айтып тааныштырып, могу кызым, мен ушинтип атам, мен актасын төлөп турам деген. Төлөп, жок, мен кеткенден чыгарып алыштыр, балдыгын төлөп, анын баласын бактырып. Анан кайра да бир жерге Фрунзе совхоз деген жакта мамасы иштеп, кайра келип ага калып барсам, аяка да бир ушундай бир физкультура бир жактагына уклону бар экен, анан Азербайжан жигитке тапшырып, дагы этип кетип, андан чыгарып алып окутпай салыштырып. Ошондо вообще мектепти да бүткөн жок. Эч ким сүткөн жок. Могу эле балам жакшы бүттү. Окуйбуз десе менен окуй үчүн бу дагы ошол мамасына кетти дагы. Өзүм айттым да. Мен де эне аккам деди. Кетип. Мени кетти. Энеңерди дагы унутпагыла карагыла десин. Ал вообще окуп кетти. Кандай? Анан азыркы убакта мындай элдерден жардам сурап отурат экенсиз. Мен алам. Анан мен деле туура эле деп ойлойм. Анткени мындай бутуңдан айрылып, ишке жарабай калгандан үйгө отуруп алсаң дагы ооруң дагы андан Мен ишке бардым. Бир иштерге бардым. Бүт эле калып. Мындай группа анан тиги болду экен. Мен кагаз менен иштейм билем. Ошондой жумуштарды болсо кароочуга албайт экен. Барганда кароочу кайдан дарбазаны ачыш керек болот экен. Эме кылыш керек. Анда туура эле түшүндүм, ага барып, бир экиге барып. Анан жана кагаз ал көрсө группа чогултуп акча төгүп атмайт дегендер дагы алдамалар бар. Жарандай эме сетевой маркетинг сыяктуу. Таштадым. Анан дагы бир жакта мындай иштеңиз деп бир эме кылды кыздар менен. Айтпай элем анан. Жана албасын эме. Жардам кылышты, жакшы. 2-3 күн жакшы болуп жүрдүм, анан алып берчи, билип берчи, бир мамиле кылып аткан, анан орусча өшкөн эмелер көп. Чалап уруп калам да, уруп атты. Бир нерсе деп койчу, балдарга да катып тилин тирип калабы, чыгып кетебиз дейт. Кетип калдым анан. Болбойт экен. Деп эме тотсам бир жерден бир жакшы келин жарма ишип, анан эми көчөгө чыктым, акча жок калды. Баягы запасым деп түгөндү. Айтканда запас бар болду да. Анан ал түгөп атканда мен аялымды дагы барышым керек. Эмне кылам деп сөйтсөм, Аллах үйгө барбай жүргөм. Бир айтып калды бир келин. Байке, буту колу барлар деле акча таап бүтөт. Отуруңуз мондай. Кыйын экен, чора саткан келин. Отур деп, отуруп бир карап калып келип койду, уялып атам, титип атам. Башында уялып жаман, отсо менен кичине акча түшөт экен, анан берет экен, анан кээ бири анан ошо орозо ай болуп калган да ошол убакта. Орозо айда тамак аш дегенде тамак ашты каяка көтөрүп барам? Эмне кылам? Көп эмелер анан өзүмө окшогондорго таратып берем. Болбойт. Жакта эмелерде көп жатышат. Ооба, жолдун бойлорунда. Ошого берем. Анан алар менен да таанышып, атып көнүп кетет экен адам эми болсо. Башында оор эле болуп мындай. Кой, мындай кылбайын деп жүрүп анан бир күнү бир жакшы бир балам бар. $500 акча таштап кетти. Мен өгөй ал эне сөнүп калганда бар. Көп жардам кылган, атабыздан караганда атасы тире алат. Жок, карабайт да. Жакшы эме кылган сөзү алар мага жардам кылат. Идеясы келген мал чөтү деп коет. Ошондо ал экинчи жубайыңыздын баласы өлүп калган жакшы. Булай алмай кетти. Анан оор көп
алып бардым, этем болбой коюп калды. Ушул жерде отурупчу байке ар түрдүү адамдарды көрүп атасыз да. Ой, Кандай эмне деген мындай ойлор Мен азыр- ошол жерде отуруп деле ойлонуп отурасыз да, мисалы үчүнчү. ойлонмоктун Эмне азыр деген мен бир ойлор? кубанган себебим айтып берейинчи, мен бар мындай армандым. Кыргыздар күнкөрүп эмес калбайбыз булгай чыпа. Балык башына саты деп өз жагыбыздан эметипчи. Ушинтип деп жүрсөк азыр заман оңолуп кетти да. Кыргыз өсүп атат. Карачы, мен бир эме миллион карызбыз деп эле айтып атчы. Миллиондукчу. Азыр миллиардтар тийленип баштады. Ошого мен ыраадым да. Биздин бюджетти айтып атам да, бюджет миллиард түшүп атат. А биз мурда миллион карызбыз деп эле айтчу. Миллион, ал миллиард, триллионго чыгып атат. Анан кара ошол. Анан экиде бир баласын жетелеп, бирөөнү көтөрүп, бирөөнү коляскага өтүп жүрүп, балдар балаларды көрүп алып дейби. Мындай жүрөгүңүз Кубаны жүрөгүм ушунчак. Жашагым келет. Ушулар менен ушулар эметсин дейди. Биздер биздин заманыбызда жакшы жашадык да. Айткандай, жетиштүү баары мындай. Ал ошол вакыттын эмеси менен. Ошондо байке мен азыр мындай да ойлоп атам да, сиз балдарымды убагында мындай акча деп иштеп жүрүп көп убакыт бөлбөй калыптырмын. Ошондуктан дагы балким балдар мындай көп. Тиги энесине тияк айналып. Мен деген тигини энесин калп айтпайын. Мен оңунан үйгө эчти турбаганына эметип урушуп да койчумун. Урушам да эмне алам? Эмне? Балдар калып келсең биле, ой киши кара, деп чачып эле аны токтот. Үйдү кармаган аял болот. Жок, мотор. Шуну айтсаң, кайра бетиңен алат. Ошондо сиз деген мындай азырчы эми күч кубаты толуп, үй бүлөсүн бир жаңы үй бүлө куруп, бала чакалуу болуп аткандарга, эркектерге кандай мындай да берет элеңиз? Бул биринчиден Кеңеш. бул үй деп айтып атпайбы, үй дегенден үйдү биринчи эмес керек. Анан Кудай бардык нерсени биз Кудай деп Кудай жолунан эметип атышат го. Өзүбүздөн мындай эле кыргыздын ушул да эми ошого болгон да. Ошону сакташыбыз керек да. Чачырап кетпиш керек. Ошон үчүн акчадан дагы, жумуштан Акча, бийлик, байлык ал деген өзүнүн акылың болсо баары табылат. Эме билим керек. Биринчи билим алыш керек. Эң биринчи өчөтсө же солуң болуп билим ал. Жакшы билим алсаң, өзүң немеңе жараша баягы талантыңа сиңден. Анан өзгөрөт баардык нерсе. Жасап атасың да. Баардык нерсени мына Кудай бизге жаратып бергенин баарын сактасак, ушунун баарынан эле бизге жардам болот кайра эле. Өзүбүз туура эме болсакчы, туура жолго туура жолго салсак эле өзү келет. Биз өзүбүз туура жолго сала албай атпайбыз. Баардык нерсе байлык, акча деп өзүбүздү унутуп коюп атабыз. Туура менен баардык нерсени эмеге алмаштырып атабыз. Бул бизге чейин канча философтор айтып келген, канча бир эмелер акыл эмелерди айтып келген. Биз ошону азыр китеп окуган бала жок. Чын карапсаң. Жана баласын телефонго аялды көрөсүң. Ыйлап атса баласына телефон жок койсо алып басылып калат да, тоска соруп баягы эме жок. Өз көзүң менен көрүп атам ошону. Автобустан телефонго көрсөң баласын чыгырып атканда, какап өткөн эме кирип кетти ордуна. Мен коюп кишиге буту жаңы баскан баланы. Карачы, телефон бул эмне айткандай мейли, прогресс, өсү. Бирок ошондо бир какой-то бир эмеси болуш керек да. Чеги болуш керек, колдонуунун. Ошонун өзүн тартибимен, мисалы үчүн дарыскана барыштын деле эрежеси болот. Чынбы? Мага ошондо билбей атабыз да. Анан байке аябай жакшы сөздөрдү айттыңыз. Анан эми сиз деген азыр бир көп эле жашка келдиңиз да, көп эле башыңыздан 62 жашка чыгыптырсыз. Пайгамбар жаш деп коет да. Анан эмне деген мындай жаш кезимде ушундай кылышым керек болчу экен деген сыяктуу бир. Эми жаш кезим меники татаалыраак болуп калды. Шуна Белчка үйдө чоңоюп, анан уже эс алып, эсиме келип, антип биткенде кайра тиги өзүм үйүмө алып кетип калып, аяктын эмес, бул жак эмес. Менин эмем башка да, тигилерге
туура. Өзüm bir туғандарыма bir туған апамды өлгөнчө апа деп айткан жокмун. Мына туған апамды. Жеңе. Енем бар да, енем жакын кошунасы сатында эле. Жок, мен тиги үйгө барсам да, бияна барсам да. А бирок тиги байкем энемдин баласы. Аял алып, балалы болуп кетти да. Анан балалы болгондон жеңеме, эне кылат жеңемен көрүшүп кетип, балалы болгончо атмитип тентекмин да. Бала тентек болду. Анан кайсы айтат, байкем мени ура баштайт анан эжем, улуу эжем келип, эмне мен уже эметкенде ура баштадыңар го деп анан алып кетип калгам. А мен деле билбейм деле, 5-4 класс ушундай окуйм ушул убакта. Анан келип, тияққа келсем, бұл тиги яқты эжем раматтылық болып қалды, болып қалды, улуу эжем каза болып қалды. Ал кичинелер жаман иш кылып койсом, тигилер чыгыласың, аныкындай деп, ал бир жактан, бул жактан качып кетем, кайра кетем, жаман. Мектепте Кудайга шүгүр, билимдүүмүн, мен деп мэр болду бир классташым бирөө чоң эмелешет, ошолорго караганда жакшы окуучумун. Бирок баягы атасы, менин атам көбүнчө көп жашы түрмөдө өттү. Ошонун баласы деп бизге ошол убакта мугалимдер мындай байдын баласы, тиги бригадирдин баласы, тиги катчылдын баласы, аларды көтөрүп, башкарманын баласы. Бизди бет жакта тентек тиги деп тияка болуп көмүлүшүнө. Өзүм ошол мугалимдер деле бетин айтсам, эме тилүүлөрүнө. Эми көп кетти ал убакта мугалимдер. Газетелер бизге ошондой мамиле болуп. Кайдан окуйсуң? Өзүң окууң кылат, келет, тытынып, кечинде келип алып, китеп окуп өтсөң, энең мамам ушчу. Чартаңар, жатпа, эртең жумушка чыгасыңар. Бир фонарик алып алып, чүмкөн алып жатып окуйт. Күндөр болгон. Окуганга шарт. Аябай, шарт деле ошол. Жайында bir 5-6 mal var. Oncaktı koyu, bir uy, ben ballar içinde gel. Bir cütüsü olsa, bir çavanga koşat. Ana çavang yemi albayt, bir balang dilersin gel. Koy çıkıp, malaya koy. Buna, aşığını aşıp gitsin gel, yemi çavang. Kinoda olayla, atka, min albayt, taşka var, min gelin ağımda, bir malaya koy, aşı aşkım. Al bir balasın bir ümete, mal koşulup ketmişim, o al savat, alganda attardı koyup çaktırıp, Şuradan o bulakın tüyünü oturup alıp, yani azgınında yoktu. Bitti. Güylap. Kaça yaşlarınlarda oşonda? 6. klas koğam. Anlayınдағы туғандарым қыназағы кеттім. Алтыды нарынжаққа сыртқа шауыз, аяққа барып, өметтірім анын малының четіне басып келшімейді. Баласы тірек. Ана мен еле жүрем, қойын қайтарып келіп, тәйежем ұршат, сен қосылып кетті, сен етпейсің деп. Қойлар садырат, сайыбыз, қыздар, балдар, қыздар, кінеке қыздары, біздің құлыбызсың деп сылтыңдамыңдар болды. Үйлап отырып жүр. Жақсы дөрткен жоқ, жақсы келмейді. Жашооңузда аябай эсиңизде калган бактылуу күнүңүз жөнүндө айтып бересизби, эки учурду? Кичинекей кезинде эжем балдагы ошо бакма атамдын дагы эжеси болгон көлдүн ары бизден ары кетебизге чыгып өлүп калыптыр. Анан кыз калып калганда аны дагы менден мурун багып алганда ошо Сакен деген эжем азыр бар. Ошол экөөбүз жакшы көрчү мени. Сүрөткө түшүп жанына алып, ателе кийинтип, таза кийинип, каяка жумушка барса ошол жака алып кетип эле үчүн ошол кездерде эттей. Кичинекей болсом да эсимде калганда, ошол убакта бир эрке бактылуу болгон экен. Андай эле бакыт. Андан кийинчи дагы кайсы күн мындай? Аябай. Бул бакыт деген мен үчүн эмне? Жанымдагы мен өзүм ушундай сезем. Жанымда терейимде адамдар күлүп турса, бакыт сенин үчүн. Ошолой тоюп, күлүп турса, ал башка көрдү. Ыраазы болуп атат. Ошондой кезгедем да. Так бакытты кайдан издейсиң? Буюм эмес да. Сезим да бул. Ошо. Эненде эмет истегенде көз экөө тең байкуш. Мамушка деп койсом, эмне сен мени мамушка дейсиң деп ушуп койду ошондой.
жүгіріп барам да бірдеме керек болса алдынан тұрып, ей, маған бұл керек, бұл неме дейді. Сөйлесіп алып алып. Апаңыз. Апам менен жүрөгөн апам менен. Жүрөгөн. Уста киши болчу. Пенсия чыкканда боз үй жасайт, боз үйдү сатып алып жыгатын. Кийиздерин жасап, чийлерин жасап сатат. Ошо баласын окутуш үчүн тек. Мага көптөр эме расход эместен жок. Эми буга там салып алды. Ана кийин ал эне мурун жүрүп калды. Аялы өлүп, аялы 40 жашында өлдү жеңем. Жети баласы бар. Жети өтө жакта тур. Өзүм багып, сүтүп кичинекейинен жардам кылып, азыр балалар деле калып жардам берет. Инде катары. Бакта бай. Каражыгашта үй салышкан, Агордо да үй салышкан, бай. Сиз баккан энеңиздин балдары? Неберелер да. Анан неме жардамына карабайм. Ошол эме бай кемди жок койшоп жашаган аябай кийинен келе бар. Улуурду тети. Каражыгаш жатат. Күйөөсү жакшы бала. Азыр жоктон бар чыгарып. Кетти. Ошолорду көрүп эметем. Заман оңолуп атат. Адамдар өзүбүздү кичине туура эмес эметип атат. Эски эмеге көнүп калгандыктан айтып атамбы дейин десең, бирок баарыбыз өзүбүздүн бир менталитет, жана идеология болуш керек да бизде. Жок болуп атпайбы? Эле башка жака эле. Кетип атат. Сиз деген эми мурдагы азыр сиз 62 болсоңуз, сиз 30 жаштагы кездеги адамдар менен азыркы 30 жылдан кийинки азыркы адамдардын айырмасы барбы? Балким адамгерчилик жакта. Бар. Сол көп. Айырма көп. Бизде жакшы жакабы, жакшы жак эмес, жакшы жагына да бар. Жакшы жагына кандай айтсам бул жаңы бир нерселер чыгарып атпайбы жана мындай эме депчи. Эметебиз. Анан көбүнчөсү бул мен багы ошол коммунисттик идеяларга мен эмес калганбы? Ошол көбүнчөсү бул динге көтөрүлүп. Дин бул ортолугунга эмес кетет да, окшош кетет да мен. Биз жаңы эмеге жылбай атат да кандайдыр. Көпчүлүк бул жерде. Билимдүү алар четке кетип калышты. Четте жүрүшөт. Мен деле алардын менен связьдарымда мен бар. Билем аларды. Ол жерде иш таппай, деле эмес калган. Кадимкидей корошуп туруп жүргөн дегендер да болгон. Жакшы деп. Бүт ошондой бар. Ошону мен кеч түшүнүп калган экенин. Азыр айтсам, бетинде айтсам, эле айтчым. Кайнем бак таарынып жүрсүп, бир күнү калсам, кам чыгарма, алла деп калса, бир күнү калсам, жанагы чокунгандар бар го эмелер. Ошого өтүп кетсе, чектат. Бир күнү калсам, азыр Иса пайгамбар эмне, Мухаммед пайгамбар деп калса. Байке ана эми айта берем да мен. Азыркы убакта бир күнүңүздү айтып берсеңиз, сиздин бир күнүңүз азыр кандай өтөт? Кайсы күн? Азыркы убактачы мисалы үчүн. Мен бир күн Эртең менен канчада турасыз, эмне кыласыз? Мен бул жаш өткөн сайын киши уйкучу да боло берет экен, уйку да качып калат экен. Отуруп, мынтип отурсам уктап кете берем. Нерсе, ошон үчүн кичине бир музыка угуп, эметип алып, алактайм. Болбосо уктап кетем. Анан очки кийип, эметип атсам уктап кетем. Түнчүндө жатсам уктайм, уйку жок. Атайын уктайын деп жатсам. Атайын жатсам уктайм, телевизор чайып коюп, сомдор алаксып уктап кетем десем, жок. Баягы телефонду карасам деле кино коюп андай уктап кеттим да кайра койгон кеттим. Анан Байке канчада келесиз бул жергечи? Мен эртең менен туруп кичине тетиги жалда элдер деле таанып көрүп калды сыяктуу, Агордон чыкканда андай эмелерди кыдырам. Баклашка жанагы моторлорум бар. Кытайский электр. Бутум эметкенден кийин бирден сатып алгам. Мындай иштеги келди. Ошо менен кимте жанагы баклашкаларды чыгарып коюшат, алар элдер таанып калды, кел деп чакырып балкондон беришет. Ал кайрап келип өткөзүп коем. Ошол акча болуп калат. Анан кайра келип жака чарчаганда эле отуруп калам. Канчага чейин отурасыз базарда? Ар кандай.
көп отура албайм, кетип калам. Кайрымдуу адамдар көп Ой, көппү? адам мындай да, бул кузайга 9 жашыбызда, 8 жашыбызда берет. Бирөө келип алып, мээңге отуруп чукондар да бар. Эмне кылып мисалы? Дават айта башташат кейбирөө буттуң эмне болду эле анан ичип алгандары келип алып, азап этет. Анан оорусу келет, бок Кудай, бок ес, бок деп атыр, түрлүү. Ар түрдүү адамдар көрүп Ал турасызбы? жерде көрсөң, кызыктар. Жакшы адамдар келет. Эң көп сизге мындай жөн эле өтүп баратып эле эң көп берген акча канча сом болду эле? 20 сом тыйындарды берет. Доллар берген бир жолу бирөө. Эң көп, $10 берди, мен деди. Аялым алдап, эме эстеликке сактап койчу. Бир күн керек кылып алып айтат. Урушуп калып. Кошелегиңе салып койчу, эме болсун. Мен бир эме память дегендей жана болбойт. Сизчи байке мисалы үчүн жаш аябай күйлү күчтүү болуп, иштеп акча таап мындай жүргөн кезиңизде да, эми жаш кезиңизде деп коеюнчу, 30 жаштан. Мен акча Сиз ошол кездечи ушинтип отуруп калам, акча элден сурап деп мындай ойлочу белеңиз? Так ой келген жок. мындай, Мен бир айтайын, ушул бутум кесилерден кемпирим базарга мурун бир 2 жыл мурун болуш керек. Бутум акчаны базарга келип, мен акчаны көп тапкан киши. Мына армияда жүргөн чогуу алган балдарым бар. Ой, таң калдым. Мен билбейм, ушундай эмес, кичинекей мен да. Акча жок, жүрө албайсыз. жүрө албайм. Мени көп эме кылганда ошол түрткү эшкен. Бир нерседен атам ушундай киши экен. Жанында атаң өлсө өлсүн, жүргөн өлбөсүн дейт го. Атам өлгөндөн кийин мен көп сагынычтарына, досторуна барып, жүргөн арак куюп берип коюп, көп уктум да нерсе. Атайым барчы. Ошол теңчтернечи. Атаңыз жөнүндө кайып Уккум келипчи. Улутташуулундан көп жакшы жактары көп болду. Анан баягы элге тип талаага жумушка чыкканда, курсак ачатканда актыртырлар эле бир нерсени монтаждатып жасап атып, бир чабанга бере коюп, мынтип козу сойдура коюп, тамак пышырта коюп ошентип эметишкен да. Ошол эми берешени мат киши болуп турбайбы? Биздин апабыз жанагы бир 200 сомго чейин 200 рубль чоң акча ошол убакта. Эми алчу токарь болуп иштейт. То ошону дагы нетпей, көчөк таразда ичкендердин метрокөлөрүн Сиздин чогултат. апаңыздан кийин да турмуш куруптурбу? Жок кылган жок. Экөө жашап жүргөн азы болот да? Анан биз чоңойгондо мен ошондо гана мен ошол бир 6-класс, 5-класс. Мен атам экенин дагы мен тиякта чоңоюп, менин атам экенин дагы эме этпейт. Просто свиданияга тигиндеринде калып барчу. Мен улуу эркектин уусу болуп мен билип калдым аны. Нарынга жашап. Мен анан эжелерим билип калды. Кичине менден кийинки экеним бар. Азыр бирөө жаңыдан уякта турат. Инилериңер менен жакшылык атышасыңар да. Баягы айтпайм, башка эме болгон. Мен кичинекей алар мени эмечи калганга. Баягы башка тарбиям. Мен резко бир нерсени айтып эметием да ачык жашабалдар. Алар күндөшүп жүргөн бир мынтип коет дагы кайра ушул көрө албай көргүм келбейт да ошо. Кашан бирөөнү жамандап бир нерсе кылып берип коттон той болсо эле чакташып эле ошону айтып берем. Аны мени жакшы көрүшпөйт. Биздеринде барбат. Ама акыл айтсам да уккум да келбейт. Үйлөрдөн болбош токон азыр. Бир эжем өлүп калды, бирөөсү балкыда турат. Азыр эле башка жакта чоңойгон. Ошол убакта ошондой экен, уурдап кетип багып. Мени алып кетти. Эки агабыз чоңоюп сүрөттөр бар болчу. Чоңоюп уже жүгүрүп басып жүрүп өлүп калыптыр. Ошол убакта оорулар болчу экен. Билем, эң кичүү инибиз да бар эле. Терезеде ойнап, ошо элдин баары көчөдөгү кыздар, балдардын баары жакшы көрчү, Азатбек. Адагы бүгүнкү жок болуп калды. Ошондон эметип токтосун деп, токтой коюп аттым деп. Кулагымда эме көзөнөк бар. Иймек бар болчу. Школага барганда ыйлап атып алдыргам. Эмнеге аны иймек
сакылып. Ошондой Ырым бетер. Цыгандыкында болгон томолок эме бар болчу анда. Энем катып жүрчү анан кийин жоголду. Эме сизден кийин балдар Ошо менден кийин кеше Токтош деген экен. Ошону ырым кылып чыкканда. Азыркы аттарды башка космостон бери коюп атпайбы? Ал убакта ошондой бир Байке анын эме азыркы жаштарга жаштарды эми бул кандай кеңеш бересиз? Мындайда. Азыр мен ачыгын айтам, айтайын. Ичпеген адам жок. Ошондо бүтөтүк бүт дүйнө үчүн. Культура, маданият болот анын делечи ар бир нерсе. Ошону тынч модель барга киребиз, тегиндей киребиз, ошо көчөдөн монтип басып жүрүп ичип атышат. Арак. Мына ошолор азыр менин айтканым аларга жетпейт, укпайт баары. Чын. Аны бир ошондо жаштар ичпеш керек дагы. Жаштар ичпеш керек. Жакшы жакка тарбиялаш керек өзүнө, жакшы жакка. Жакшы нерсени алыш керек. Эски тарыхты, тарыхын билбеген адам жок анда, өне албайт. Артыбызды карашыбыз керек. Тарыхты билишибиз керек. Мисалы үчүн адам кече ким элем, бүгүн киммин, эртең ким болом деп, ошону салмактап жашаш керек да. Бир тең салмактап алып. Анан бүгүн курсак чайып калса да, анда маймыл болуп элем, ошондой көбөйүп кетти. Мына мисалы үчүн бул капитал, менин айылым жүрө берчилер. Маркс деген айылда, Карл Маркс. Маркстын эстеликтер татырды, мектептин клубдун алдында чоң. Жакшы бай колхоз болчу. Капиталыбыз деле бар эле. Кеп ичип кетти, эчтеке жок, алтырып кетти. Ал клубду менин бар мечит кылып салып, атын ичире намазкана кылып, детсад, мен чоңойгон детсадды өрттөйүп, мечит кылды. Өрттөп турат. Мен детсадда почетный эмеге мектепке алып барышкан, эмеге. Энемдин ударым трудозапасность ал убакта. Чейин эмгекчи кемпир болду, баккан мен. Аябай тартипчи кемпир болчу. Кыйып, такы. Ой эле, тети карачы кемпирлер бүкчүп мичип калыптыр, сен качан деп тамашалай этсиң. Карасада. Анан барып үйлөрүндө бакшымда. Байке анан эме балдар күйүмдүү болуш үчүнчү, балдардын күйүмдүү болушу ата-энеге тарбиядан да ойлойсузбу же? Тарбиядан. Балдардын деринен да дейсизби? Биз жети багы өзүңдү, ошо баланы тарбиялаш үчүн өзүбүздү туура ошондой алып жүрүшүбүз керек да. Жер ошондон да, мында биз ошого чейин бала жаралганга чейин өзүбүз алып жүрсөк бала туура жаралат. Ошондой да. Чынында ген өзүбүздү туура алып жүрүп, өзүбүздүн элибизге мамиле кылганды билсек, ошол курсактагы бала да ошого тарбияланат. Мен ошондой түшүнөм. Ошондон баштап тарбияласак, анан эметкенде кой, дебей, мына япондордо канча жашка кой деп эткенде балдар. Ошон үчүн эме болот да. Эркин жашаш. А бизде, ой, бала киши жебейт, бала этпейт, ана этпейт, ой болбойт деп эле. Мен кемпирим ошол жана кичинекей, нельзя деп орусча сүйлөшөт. Нельзя дебей. Анан тиги кабаганын кылдыра берет, анан ата деп мага айтат. А тиги кичинекейден эме өтүп калган эме ошондой кой менен чоңоюп калган. Анан кояй дей берет. А мен ээн чоңойгом, айтпайбыз. Каалаганды кылып, каалаганды жашайып. Анан байке азыр сизде кандай кыялыңыз бар? Кыялым чатак. Кыялыңыз? Эң жаман. Болгон эмоциональный, серетчү. Жок, мүнөз эмес, мечта орусчачы. Кыялым, кыялданып. Кыялдан эмне мага? Кыялданып. Апам деле мен кээде алдыда кыял эмес, просто өзүм эмемеске. Тынч эле элге зыян кылбай, бүтпөй, кыйнабай, элди кыйнарбай эле ошо жашоодон өтүп кетсем дегенде. Элге зыян эстейсизби? Эч кимге зыян жок. Эме кыялданбайсызбы? Улдарыңыз менен, улдарыңыздан аябай сизге болгон сый урматын көрүп, балким үйлөрүндө, төрүндө сый көрүп, ата деп мындай сый. Бул бак мындай кыйша беш болду. Муну кайра түзөш кыйын. Ошондой болуп калды ага.
Аларды мен алардан уже күтпөйсүз да эч нерсе. жолдон Андай ичиңизде мындай таарыныч барбы? Же жок? таарыныч деген мына бул бутум керек болсо кесилбейт деле болчу. Көп айттым, бирок мындай ачык айтып эми алардын жүрөгүн оорутпайт. Демек бир аз болсо да балдарга мындай таарыныч Эми ал бар. таарынычың деме, балага таарыныч айткан менен деле эмне кылам? Жаман эле көрүп калышат, андан көрө ичинде кала берет. Анан таарынчга аготер дагы көп. Бул айтып атпайм мында чүйдө бербейт деп. Горбатов маги деди болчу. Анан кайра чүйдөш кыйын. Негизи ар бир ата эмнени каалайт балдарынан? Ар бир ата балдарынан эмнени каалайт? Дал сиздин жашыңызга жеткендечи, мында ата катары өзүңүздү күтөсүң го эми баладачы. Мен ар бир ата баласынан эме калса экен, мен кээ бир өзү жаман жүргөн адамды деле ойлойт болуш керек. Меникин кылбай жакшы нерсесин кылса экен. Бир жакшы жактарды кылса экен деп ойлойт. Жаман эч качан ата ойлойт. Ата өзү жакшы кылып жүрсө, ошону таштап кеткиси келет. Жакшы жактарын, Жаман болсо, жамандыгын кылбаса экен деп качат. Мен мисалы үчүн ошондой кылам. Мен жаман жагын көрсөттүм. Мен баламды керек болсо тамекиге жумшаган эмесмин эчинекенде. Тамекиде чекчим бир кезде. Эми аракка алып жумшабайт да баланы кайдан. Азыр дагы ошон деген киши болчу. Мен апамды келет да, 4 балалы болгончо тамеки катагачып. Өзүм иттей ошол тамекини апам да тартты. Папирос. Байкем бурайбайт көп тартты. Энем чоң энемекке чоң энемди көрүп калдым. Жатты. Кичинекейде. Насыбай мынтип отуруп балдар ойноп жүрсө, ошол насыбай жасайм. Түкүргөн эмесин кум салып, ошо жиркенип калган ба тамекини ачат. Карагым бербейт, насыбай да. Башынан элеби же мурдараак? Башынан эле. Баягы көпкөндө бир кысалар чеккен. Мен мисалы үчүн атасы жок чоңойгом да. Менин да атам менен апам экөө мурда эле 2 жолго ажырашып жана менин кыялым болчу да. Бирок ал кыялыма жетпей калдым. Атамды көрсөм дегенчи. Ал киши бул дүйнөдөн өтүп кетти. Анан билбейм, негизи колдо бар алтын баркы жок экен да. Сиз тирүү турасыз, бирок сизди сыйлап, жаныңызда болуп, атасы катары мындай күндөрдү өткөрбөй жүрүшөт да. Кээ бир балдардын кыялы бирок аны орундата албайт. Себеби атасы бул дүйнөдө жок. Ошондуктан негизи ата-эне кандай болбосун түшүнүп, жөн эле ата болгон үчүн, жөн эле эне болгон үчүн сыйлаш керек деп ойлойм. Атаны эми ар кимиси кандай тарбия башына болсо, ата туура тарбия берип атса, конечно, атаны сыйлайт да, ата катары. Ата туура эмес тарбия берсе, эгер өзү туура эмес, өзү туура эмес алып жүрсө, ошондой болуп калат да. Биз өзүбүздөн бар нерсе. Биз бирөөнөн тиребит эткенден мурун өзүбүздү туура алып жүрүш керек. Бул жөнүндө туура айттыңыз. Өзүбүздү оң көрсөк, башкасы эме болот. Мисалы үчүн бирөө эле мамиле кылышта барды жакшы мындай деметсең, жакшы жообугасың. Ама одураңдаматсың, ошондой да. Ооба. Көп эле кезигет кандай эмелер. Чоң рахмат байке. Акыл эме. Токтоюк байке бүгүн жакшы маек. Жана бир эме. Бул биздин мамлекеттин эмес жөнүндө бир сөз айтып коеюн дедим. Бул калыстык болбой турат да. Көп жерде каласак деп. Аябай өнүгүп атат, жакшы, өстүрүп атат. Рахмат. Аны көрүп бар, түшүнбөгөн киши да түшүнүп калды азыр. Азыр башка жака, жаман жака кетип аткандарды кайра жакшы ошо кабыл алып атат. Өзүм көрүп кубанып эле сүйүнүп атам. Жол болсо аябай деп ойлоп, ар бир саясат болуп кеткен көчөгө. Айылга барсаң деле мал кошкон чыкса деле тигини жамандаша берип тиги эме болуп кетти. Азыр карасаң айылдарды да киши таппайсың эмеге. Агорот жер иштетип атат, малга кетти. Таппайм, бир жумуш кылдырайын десем, киши таппайсың. Баягы
берчи 100 граммга деген балдардын досторум да жок. Чын. Андан көрө ошол заман жакшы болуп, о элдин эмгегин баалаганды дагы ушул жогору жактагылар билишти. Мен жана бир эжемде айттым, келип ошону эметип жүрөм. Ошол идеяны бир жакшы. Мен өзүм барсам, андан кийин барайын деп эле жүрөм ойлоп. Өзүм барып көрүп, ден соолугун суроо беришим керек? Ден соолугун сурап барышым керек болуп атат да. Азыр барбы, кары киши болчу, кары эмес. Бар болуш керек. Жанагы Чолпонта тарых музейи десең, тарых. Ошол союз ошол жерде да сиз иштедиңиз. Бүтүлбөй калган союз. Ошол жерде да сиз прораб болуп иштедиңиз. Мен прораб азыр кишиге деген башкарып берген, салган киши керек болуп, жанагы Байке мага келди. Чолпонтада тарых музейинде дагы прораб болуп иштептирсиз, ошо ремонт иштери боюнча. Жок, ремонт ушул союздун убагында бүтпөй калган. Бүтпөй калган деген. Анан бир кичинекей гана эмеси бар болчу. Анан экспонаттар батпайт да. Көп эже ошол Кеңешхан Усмановдун эже аябай фамилиясын неме жакшы эметпейм. Усманов азыр өчөп калды анан. Аты ким дейсиз? Кеңешхан эже. Кеңешхан. Ал кыйын облус полкомдо да иштеп жүргөн киши неме убакта, сайызында. Анан ал киши мен bir Bayke менен чогуу иштешти кече күздө бир жерде. Зоотехник болчу, мен Байке болот жакшы, айылдыр. Ошол келип калды, ал да жумушсуз жүрөт. Мындай кылбайлыбы, бояка жардам кылып иштебейли. Мен де частный эле иштеп калдым да, көрмөнүн крышасын жаап коюп мынтип акча. Анан жел анда кылалы десем, тетиги Жим Алма Күчүков министр Маданият министри жана спорт боюнча ошол Алма Күчүков өзү Чолпонталык болчу. Анан ошол 300 000 сом берди, эже бизге чакырып айтты, сүйүнүп. Губернатор Арапияев 200 000 берди, анан аким 100 000 берди, 600 000 сом бар үчүн жеткирип, монун артында бүтпөй. Сала жабылып турат да, здание турат. Бирок бүтпөй калган. Эле көрмөм кирип эле мусордун артында. Давай жасайбыз. Одан кетти. Плитасы да сарайга жапкан туура эмес варианттагы плитага перекрытие. Алыш керек. Дедим, айттым, музейдики болбойт деп, ооба, аны алдык. 30дан ашык плита бар экен. Алып салдык. Чадыр Жапаров айткандай, бизде керек болсо тиш чукан эме чыгарып калган. Плита чыгарган завод жок экен ошо перекрытие. Акаев күндө тетиги резиденцияда элчи менен чачта кезип калган ал аракага. Көрүлөр баласын суу айтпасына дагы шашлыгында жегенбиз. Эч ким жебей, ит жебей калды. Ошондой калган заман. Көргөнүн айтып берем. Анан жана Кеңешхан эже. Кеңешхан эже айтканда давай кылабыз деп анан кран табылды. Жана бир аким айтыптыр, плита табылса, сонда 59 болот ошол эмесин размери. Боякта бир бүтпөгөн пансионат бар да, Галинканын карайсын ол жагында урап, көрмө талкалап, арматурасын чаккан бир эме бар экен, здание, 4 этаж. Ошонукун чыгарып алабыз. Күндө барабыз, отурганда перфоратор эчтеке жок да ал убакта. Анан барып момтип 4 бала менен, бир жардамчы балам бар болчу, бияктан алып кеткен. Ошол ал бала аябай жакшы иштеди. Жүрсө жана Байкем, менин балам, улуу балам. Анан тиги эже машинеси бар экен, УАЗик, баласын шофер кылып берди бизге. УАЗ мененчи, ошол тартат бизди, ошол жака алып барат. Оны чагабыз. Чагып койсоң, кечинде келип местилер келип, тиягын талкалап, арматурасын чыгарып кетет. Ал өсөтүп үшүйбүз. Күндө ушактан тамак пиширип, анан эптеп, анан бир күн кармап алдым. Башка жактан келген семья экен, балдары менен ошо арматурадан. Алардын сотко барып, милицияга бербейм, иштейсиңер деп, аларды иштетип алдым. Канча жыл кетти анан ошо музейди бүтүргөнгө, канча убакыт тартты? Ой, бир жылда жаптык, крышасын бар жаптым. Ошондо жанагы Кайыкова деген бар, Роза Кайыкова, ошол жанагы акимдин кийинки замы да. Ошол келип алар берки коронанын эмеси экөө туалет салышат. Чоң туалет салды центрга. Эмеде Чолпонта боюнча эң культурный туалет. Жакында музей экөө жак.
Тиешет бизге келип. Чачып атасыңар, ал болду. Туалеттин түш чалчы деп кыйкырып койдум да. Ар жакка балдарга эметпей деп койдум. Эмеден сураганга бар. Билен тиге губернатор сен эмнең болот деп кеңешке сурайт. Врачка болот деп койдум да. Ана тез менде койдум, ана тез деп койсом, ишен андай вообще чыкпады. Бая кайык болчу. Болбосо келип чачып атасыңар, курулуш чачылат, чогулат. Эмне балдарга эметип атат? Балдар арызданат да, четип жел эле эметип атат деп. Ошо адеде десе деп го. Бүтүрдүк. Бүт анан бир балдарды алып келип, отделка кылдырып, үчүн баарын жасап, эртең Элчин менен Акаев келип, ачылыш болот деди. Анан балдарыңы берди, анан түчү. Мен артында Дом культуранын бир эме коросун арендага алып, мастерска кылып алгам. Адеде частный эме билем, тактай тилип бир нерсе жасайм да. Балам экөөбүз ушул жакта жашачубуз коросунда. Чолпонда Дом культурасынын гаражы бар. Артында эле анан. Бүтүнчүлөр келди кыздарга жардам берсин, балдарымды бер, эртең тилер келсе ачылыш болот. Мен экспонаттарды эметкен койгонго. Жана барды балдарды бердим. Уктап анан эртең менен ошо музейдин артында эшиги менен кирип, тиянычып кеткен жана Элчин, Акаевдардын сүрөттөрү бар. Акаев менен Элчиндин музейи тарыхый койсо эзеттей жаман көрүп мени. Эметичи. Теземе болду, жаман көрүп карадым. Кеч болуунун азыр решетка кылып, жаңа сырдатып койгон эмесин. Кире беришинде решетка чейнетет. Анын чечип салдым, азыр кирсе эмелер урганат. Ур койдум мен. Чечтим, кетип калдым. Өзүнчө кыргыз мэрде заказым бар болчу жака кетип калдым. Өзүңөр ачып ал Элчин менен. Көрбөй жүрдүм беле деп. Анан кечинде келсем, балам баары айтат жакшы болду, келишти. Анан мага бир калпак чоң калпак анан көйнөк кичинекей эме бар, банкетный зал бар, өзүнүн эски музейде ошо чакырып чай беришти, тамак берди кыздар. Жаран кыздар иштейт. Анан Саймалы таш деген бар, ошол жактын баарын аябай ордуна келтирбеди бул жерде. Ошону айткым келет да. Бул тарых музейге эмгек аябай зор. Ошо кеңешкан эжем, Мен ошону калысты болсо ошолорго бир эме берсе, мен уякты сатып ичип жеп кеткендерге деле берип атпайбы чында. Көзүм көрүп турса деле берип атпайбы. Көчөлөрдүн аттарын коюп алган. Анан ошол эжени аябай Ал эже, ал тарых музейде эмне кызмат кылчу эле? Директор. Андан Гүлүмдеген кыз директор болуп туруп, президент болуп калды, бир нерсе болуп калды. Анан мен андан көрүп бара электим. Сиз ал эженин эмгегин баалап, мындай бир мамлекет тарабынан сыйлыкка ээ болсо деген оюңуз бар экен. Мен өткөндө ошо кайыгыга эме берип атса бияктан, ошого ичим күйүп кетти да. Эченчен айтайын деп болсо тиги жапарып турса айтат болсо, мен туалетте алганына берип атасың деп айтайын. Эмем бар да мен деп. Кээде озуна берген жаман көрүнүп калат. Сиздин өзүңүз меникине эле окшош экен, мен деле ошондоймун да. Эркиндүү жүргөн жакшы да. Ичиме катты албайм, бетке айтып салам да. Бирок ошо адамды кичиктей жакшы көрүп алат экен. Ай деп качып калсак. Ошо байке аябай жакшы маек болду, анан Эми көчөдө отуруп атмитип эмгек табайын деген ой жок, мындайда акча табайын деген. Арга жок, үйдө жатсаң, ооруп, кыйналып тиги телевизорду калпайтып атса, чөгүнүп, сагынып, тиги угуп калса, келин мени чөгүп атат деп милицияга айтып өткөндө. Мен тиги мени чөгүп атам, чөгүнө берет, чөгөт деп милицияга көчөдө. Мен көзүм келди. Мотоцикл менен кирейин десем, ошо машина туруп турам. Ким машинасы алып турам деп, участковый экен. Кимсиң участковый? Участковый болсоң эме коюп койдум, алып койдум мен кирем деп. Айтсам, сизге арыз түшүрөт, эмне арыз түшүрүптүр? Кагазга жазып берди. Же элдин ушагын угуп атасың. Элден сура мен ким экенин бакта. Бир мындай эмелер жазып, оз менен айткандарды ишен. Сен кичине мындай эме кишиби билимдүү десем, анан уялып кетип калды. Ал келиңиз. Келин жамандап атты да. Мен чөгүнүп, менин көзүмчө эле айтты да, эжесип турду. Силер ушундайга тарбияда билим алган эмессиңер, ушундайда биз адамдарга жаман нерсе, адамдан жаман кылгандан жаман нерселер чыгат да. Өзүн жакшы алып эме кылса, жакшы нерсе келет. Ошол да жаман
жаңа бузук бир нерсе тийдеши эле үйүтүп турушат. Балдар неберелерим үйгө кирип менин жаныма ата десе, аны куулап кетет. Такыр эркелете албайм. Неге андай кылат? Воспитаниясы ушундай. Чоң рахмат анда байке, бүгүн майы. Чоң рахмат. Ден соолугуңуз чың болуп Рахмат. орубаңыз. Аман эсен жакшынакай болуп жүрө бериңиз. Сизге ден соолук каалайт. Мына элдин эмесин жеткизип тургула силер дагы. Көп адамдар бар, кыйналган. Айта албай жүргөндөр көп.